Десем, эч ким кол чаппайт, уят кылып адамды. Анда кубанып айтам саламды, бүтүн кыргыз элим аманбы? Десем, сегизөөсү кол чапты, түшүнүп менден абалды. Анда мактанып айтам саламды, мама тубалың, атаңды сыйлагандар аманбы? Кудай берген белегин тойго келип, чогултуп жыйнагандар аманбы? Ичкен атсын оюм деп, куттуу болсун тоюң деп, той ээсине катуураак гана колуңду чапсаң, жаманбы? Анда таттуу бир болсун тамагың, аңгыча кулагың салып тыңдагын акын бир айткан жамагын. Бүгүнкү тойдун өзгөчө суктанып кирип самадым, алтындай болгон баласын, көзүнүн агы карасын үйлөп аткан ким өзү? Эл алдында карачы, бактылуу бол деп баласын сүйлөп аткан ким өзү? Бир топко жашы барса да, жаш баладай аржанга жагымдуу экен мүнөзү. Мама тубали, бул адам азамат, баатырлардын бир өзү. Карачы, кубанып бүгүн жаткан бир, алдыга кадам аттаса, түгөнбөгөн дастан бир. Алтындай болгон атамды кубаттап алып келгенмин, ушундай болгон атама көңүлүмдү бергенмин. Эскиден бери атама сөз берметин бергенмин, анан келин себебин ачыктап айтып беремин. Ой, түгөнбөгөн ырымда дастан киши турбайбы, алды көздөй кадамын аткан киши турбайбы? Болбосо колумда четкен ушул бир комузумду бир кезде чапкан киши турбайбы? Ошондуктан келгиле, бар болуп элдин бактына, таппасын атаң муң кайгы, улууга урмат деп айткан макалыңдан айланам. Жасанып кийип кел айткан костюмчум деп, капкара чапаныңдан айланам, периштелер ойногон сакалыңдан айланам. Атам бери келүүдө, ой, тосуп алып бир досум, мешать кылып берүүгө айланайын, жан досум, мешать мага кылбай тур. Атамды бери бере кой, айланайын, жан атам, жаныма жакын келе кой. Уулун үйлөп бул атам ким эле, басыштары деле кой. Айланайын атакем, костюмчумду кийип алып, алды көздөй алып, күүлөнгөндөй болуп капсыз. Ой, алтыным атам деп калды. Ой, алтыным атам деп калды. Костюмчумду кийип алып, ата, күүлөнгөнгө окшойсуз. Балаңыз эмес, сиз дагы кычырап алып, жасанып үйлөнгөнгө окшойсуз. Кантсе да, ой, мактанып айтам жарыя, уккула, жашың карыя. Ой, бийик бир чыксын добушум, мендей болгон балага чертип ырдап жүргүн деп. Ушул атам бир жылы ушул чаап берген комузуң, мына комузуңузду атайлап алып келдим колума. Ой, элтерден эфирден алтын комуз теле берүүсүн 2015-жылында элтерден кетирген. Ошондо мына катышкан, жарым финалга жеткенде, жумуштарым көп болуп, финалга келбей калганда, атамдын көңүлүн ачышкан. Айланып кетем атадан, алтын комуз албасам, мына саган алтын деп, могул жерин жалтыратып, атайлап мага жасаган. Анда мындай болгон, атакем, дарт көрбөсүн колуңуз, бакты кыскан ушундай эсен соң атам болуңуз. Ар качандан Алла колдоп, ачык болсун жолуңуз. Кадырлап бартап кетпесем, андан акындык болот шорубуз. Мындай болгон аталар өмүр баарына бирдей берилет. Мына оң айткан кебим эстейсиң, бирок каарылык деген ар кимге насип этпей, тууганың этпесе, такыр жетпейсиң. Ошондуктан келгиле, жетсе да башың болотко, аксакалдардын эч качан урматтоону унутпа. Мындай болгон аталар ар качанда олукта, мына сыйлап турсаң каарысын, сүйлөгөндө сөздөрүнө шекери менен дарысын. Алтындай болгон атамдын ала тоң эли таанысын, андан элимдин мына баарысын бир нерсеге чакырам калың элдин атынан. Үйлөнүп жатса баласы, кудайым берген бакты да, бактылуу болсун уулу да, бактылуу болсун кызы да. Мен айткан кепкен оомин деп, мама тубалың атама ганага туура колду чапкыла. Ошол Кудайдан мен айтып өтөм бу жайдан. Эмки жылың үйүңүздө бешик болсун, ылайым. Бешигиңиз түгүндө да кешик болсун, ылайым. Кешигиңдин ичинде түбөк болсун, ылайым. Түбөктүн даң ичинде талчыбыктай сайылып шимек болсун, ылайым. Шимек ошол түбөктү жай кылып турсун деп айтам. Бирок шимектин учу моминтип кайрылып турсун деп айтам. Кайрылган жериң, албетте, комузга салып кошосуң. Кайрылган жериң айнады.